Бир эле заматта жок болуп калган дагы өтө катуу тийип жатат. Бул жактан көрүп атабыз, угуп атабыз, WhatsApp группалардан да жазып атышат, бизге чалгандар болуп атат. 100 машина кылсын. Ар бир көчөдө, бирден маршрут турсун деп. Чоң арыктан 1900 жол, ошонун жолдун алды деле мүрзө болуп кетти, үстү деле мүрзө. Мына биринчи жоопкерчилик биздин. Азыр бири бирибиздин калп эле жанагы автомойщик койгондо алда бала чакасын багып атат да, баягы ошол жерден бир тонн эме алып, анан аял да күтүп отурат. Эме кылганда бул жерде бийликтин жоопкерчилигинен бөлөк эч нерсе жок. Эмне үчүн ушунда ушул суу жетпеген эме боло турган болсо, мына жердин баарын элге там салдырып ийди. Ошолордун баарын берип, жерди саткандардын бири жоопкерчиликке тартылган жок, же бирөө бир эме кылган жок. Алып барып камайт экен, кустурат деп эле эртеси күнү, мындайча айтканда, тоогурдаган байкуш отурат. Миллион миллиарддап эме кылгандар 3000ден анын бир 10%ин төлөйт экен, кетип калат экен, болду, эмне сен. Азыр ууру, бети жок, ичи тар, алдамчы, анан эме аферисттердин эле зам. А биз момун болсок, момундор жөн эле өлүп атабыз мына. А мына ушул жерде миллион киши жатат, 1,5 күн эме айдан бери 1 литр сууга зар болуп, кече күнү 10 эмеден 10 челектен суу берди мына эме кылып. Ага квартальный отуруп алып туруп, өзү алып келгенсиң мына. Челегиңе 10 челектен эме кылып деп. Эй, мамлекет башчыларына бул мына сиз бул жерде, мына жерде айыл өкмөт деген. Бул жерде мен жашаганыма 22 жыл болду. Айыл өкмөт ким экенин билбейм. Бир квартальныйдан бөлөк. Эй. Бул мени айлык алып атат. А жок дегенде ошол барып сизге окшогон бөлөк болмолорду бирөөлөр койсо, биздин кичине мээбизге жеткирип, эй, көчөңөрдү мындай кармагыла, сууну тигинтип пайдалангыла. Эми ар бир меники үч эмеден соседтин огороду менен барат суу. Алар эртең эми кылса, мен суу ошол нак акчама сууну киргизгенбиз. Биз келгенде бул жерде эчтеке жок болчу, жөн пустой жер болчу. Андан кийин эле жөн эле козу карындай болуп бүт. Сиз алардан биринчи жоопкерчилик сурасаңыз, жана Балбаков туура айтып атат. Мына жерде айыл өкмөт эмне үчүн айлык алып атат, жооп бербейт. Эмне үчүн башка кылбайт? Эмне үчүн Ленин районунда отурат, аким сели жана бул киши менен айтат, тиги водоканалда канча киши отурат? Эмне үчүн аким жооп бербейт? Ал жерде бездельниктер отурат, отуруп алып картаны, тиги компьютерге отуруп алып карта ойноп. Ошолордун акчасын эме алып койсо, суу болот эле го. Эмне үчүн мэр жооп бербейт? Эмне үчүн бөлөк жооп бербейт? Сиз биринчи жоопкерчиликти сурасаңыз, жоопкерчилигин. Анан эле өзүлөрү келет сиздин алдыңызга. Биздин алдыбызга да келет. Биринчи жоопкерчилик. Бул азыр маселе. Жигитим, ошол мен айтарым. Биринчи жоопкерчилик. Биз ушунча эл турабыз, бала чака жууна албай атабыз. Азыр жумуштан келгенде сасып. Мисалды, байке, эже, билесиңерби? Болбосо мынандай вопрос койсун. Мына акимди күнгө коюп койсун да бир саат. Айыл өкмөтүн, акимди, мэрди 1-2 саат күндө турсун да, анан суу кандай экенин сезет. Ушул эле бөлөк сөз жок, анан кечке сиздин башыңызды ала берген менен эчтеке чыкпайт. 2,5 дегенбиз. Жоопкерчилик биринчи. Советтер Союзунун убагында жоопкерчилик бар болчу. Ошон үчүн өнүп өскөн Советтер Союзу. Аны эл каратып туруп калп айтты кече. Арандай калпты айтты. Ошолор келип биздин астыбызда жооп берсин болбосо. Мен мондай болуп калып, мени суу менен биргеликте ушул нерсени кто допустил, ошо 11 жылдан бери. Жоопко тартылсын. 11 жыл эмес, 30 жыл. Жана өзүң айткандай, үч эле труба тартылган. Ошонун балансында. Калган бүт эл өзү тарткан. Мына канализациянын баары элдер өздөрүнө тарткан. Анда мечит тартып, анан биз кошулганбыз 30-40 миңден берип. Анан азыр булар балансын албай туруп, бизден акы алып атат, ошол иштеп атат деп туруп. Муну түйүнөн каш керек негизи. Ой, бул жерде миллиард деген акчаны булар жеп койду. Элдин баарын коштуруп алып туруп. Бул көйгөй азыр мына могу баштар чече албайт экен. Бул вопрос азыр на самом высшем уровне каралып жатат. Айтып коеюн, уже менде маалымат бар. Айтышты, бүгүн буяка келатканда дагы мага чалышты. Эми буюрса, силер менен биргеликте чогуу калгандарына чейин, максимально өйдө жакка чейин киргенге аракет кылабыз. Жана ошонун баарын силер видеого тартабыз, баарын көрсөтөбүз. Бул нерсени токтомойчу аркасынан жүрөбүз до конца. Мындай болду, бүгүн могу элдер өзүбүз менен сүйлөштүк. Эртең көргөнүн, укканын бизге айтып, информация берип атат. Өздөрү келгенде. Анан понедельник саат 12де штаб болот экен. Сен кыйын Биз ошол жерге 12:01ге чогулбайлыбы дагы, ошолордон информация алып, тура Эртайды такап атабыз. Мисалы үчүн, пандемия учурунда кандай болгон? Бул деле мына чрезвычайный ситуация, негизи. Буларга мен айттым: силер оперативный штаб түзүшүңөр керек болчу, элге байма бай маалыматты бериш керек болчу дедим. Кайра элди сугарып атат деп күнөөлөбөй, наоборот, силер өзүңөр күнөөңөрдү мойнуңарга алып, кечирим сурап, андан көрө суусун берип. Пандемия ушумалды, кайра чогулалы, ошонун баары бир жерге келет. Булар ошол нерсени эске алабыз дешти. Эми бүгүн ойлонушат, эртеңден баштап көрөбүз кандай болушун. Мына, Алмаз байке, суу деген бар биякта, э? Ооба. 1-июньдан баштап мына мен жазып баштадым, голосовой жөнөттүм: суу жок, Алмаз байке, суу жок. Алмаз байке, графигин бериңизчи, пожалуйста. Графикти мен группа чыгып коеюн азыр. Ой, ал көчөдөн барганда. Кандай кылабыз, ошону чечип алалы азыр. Качан чогулабыз, ким келет? Саат 9 болду, 10. Ошондо иштеп атат, бирок 35 скважинанын кышында баягы үч, азыр 35 скважинанын азыр мына үч эсе иштеп атат, үч эсе көп суу чыгарып атат. А кышкысын болсо үчтөн бир эле иштейт да. Азыр болгон баягы полив болуп атат, жайкысы көбүрөөк суу колдонот. Азыр мына ысык суу дагы жок болуп, ысык суунун ордуна муздак сууну колдонуп атышат. Ошол проблема 10 жылдан бери халатность менен коррупция болуп келген, ошол көйгөй келип азыр такалып калды да, как раз ушу июнга келип калды да. Ошонун айынан биз азыр мына жактан азыр эле суу жок, ачып эле коюруп салган невозможно экен. Туура эле ошол. Туура эмес бул суу деген аябай. Туура. Ошол мурда. Эң биринчи суу, ну, мамлекет негизи мыйзамда жазылган, конституцияда жазылган. Скважинадан тартып кетсин, биз көрүшүбүз. Канча жылдан бери ушундай. Эл деле сурап атат, балекет жазылса деле. Пломбалар турат. Жок биякта. Азыр бирөө отурса кел. Биякта, пожалуйста, ичкенге болбойт экен. Негизи эме кылабыз, талаптарды санап алалы. Эме, биринчиси 43%. Мына ушул жерде эле жок, мына ушул жерде жок. Орун алып. Бирөө келди, чече турган бирөө чакырайык. Арабызда юрист болсо, юрист немесине заявление жазып, гражданском порядке ошо водоканалдын чоң айыл өкмөттүн чоңун. Айыл өкмөтү чече албайт да. Азыр мындай эч кандай эч нерсе чече албайбыз. Айыл өкмөтү чече албайт да. Ошондой кылыш керек. Улан, сходите, пожалуйста. Эч кандай эч нерсе чечилбей, кайрадан. Понедельниктен баштап сессияга чыгат. Көчө күнүнөн баштап Жогорку Кеңеште бир канча депутаттар бул боюнча, бир канча депутаттар сүйлөп атат бул боюнча, баары баарда. Бул боюнча. Койду, тааныбайт. Ошол боюнча. Сиз өзүңүздү тааныштырыңыз. Маалымат. Мен бул жерде төртүнчү муниципалдык аймактык башкармалык деп айтылат, мэриянын төртүнчү муниципалдык аймактык башкармалыгынын жаңы жетекчиси, атым Азамат. Жаңы келген айыл өкмөт сизсиз. Канчадан бери келдиңиз? Мен мунун жетекчиси. Кайсыл айдан бери келдиңиз? 2 жума болду. 2 жума. Жаңы келгенсиз анда. Катуураак сүйлөп. Күнүң чыгарып кой. 30-апрелден баштап жалпы жанакы муздак ичүүчү сууга чектөө киргизилген. Аны эми сиздер билесиздер, бүт массалык маалымат каражаттарынан берилип атат. Тияктан баягы мөңгүлөр жакшы эрибей атат. Бул жерде статистикалык уровень түшүп кетти. Суроолорубузду беребиз. Мөңгүнү айтпай эле башкасын айтпа. Жок, эми ошондой болуп атат да, мен действительно эми баягы. Жок, кышындасы кандай эрип түшөт анда? Кышында үч эсе аз болуп, потребление үч эсе аз болуп. Кышындасы потребление аз болот экен. Азыр жайында суусу как раз жанагындай поливной сууну элдер көп колдонгон үчүн дагы ушундай болуп атат. Анан эми бул маселе буга чейин Горк кеңеште каралган, Жогорку Кеңеште каралып атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар, э. Буга чейин МТУнун алдында. Уже төрт бул чогулуш, азыр төртүнчү жолу чогулуш. Баягы күнү өзүңүздөр көрүп, бул жакта даже элдер жол тосуп ийгенге чейин болду. Вице мэр, Ленин районунун акими, баардыгыбыз, мэриянын бүт структуралары, водоканал менен биргеликте биз ошол суунун маселесин чечебиз деп, дагы деле ошол мына бүгүн дагы мына Эртай мырза дагы көрдү, мына 79-школдо ошол эле Ленин районунун акими, вице мэр Жыргалбек Жумадилович жана биздин квартал комитетинин башчылары менен бүгүн жанакы тарифти, ой, тарифти дедим го, графикти, именно жанакы водопровод менен келген суунун графигин водоканал квартальный комитеттерге айтты. То есть 3 күндө бирден Арча Бешикти азыр суу берүүнү үч группага бөлдүк. Ороко өзүнчө, могу Жайыл баатырдын үстүңкү бөлүгүнө өзүнчө, анан Жайыл баатырдын ылдыйкы бөлүгүнө өзүнчө депчи. Ошондо эртең биринчи күнкүсүн Ороко берилет суу, саат эртең менен 7ден кайра эртең мененки 9га чейин 3 саат. 7ден 9га чейин. Кеткен маалда. То есть 10го чейин, 7ден 9га чейин 3 саат. 3 саатта баягыдай болушунча сууну набирать этип алган. Эртең менен, э? Эртең менен эле. Анан андан кийин бул жакта эки бөлүгү калып атпайбы, ал эки бөлүгүнө биз жанагы водовоз менен жеткирип берип турабыз. Анан эртең Ороко берилет, бүрсү күнү болсо Жайыл баатырдын ылдыйкы бөлүгүнө берилет, жанагындай эле график менен. Бул Жайыл баатыр могу көчө, мындан ылдыйкы бөлүгү күнү, дем алыш күнү Жайыл баатырдын үстүңкү бөлүгүнө берилет, кайра эле ошол эле график. Ошол ошентип эле кайталана берет. Биринчи күнү кайра Ороко, андан кийинки күнү тиги ылдый жагына. Мен шашылып суроо берип кете берейин. Мына сиз жаңы айыл өкмөтү болсоңуз да, мен ушу 93-жылы Арча Бешик жери берилген. Мисалга келсеңиз, эми ушул элге рахмат деш керек да. Эл только өзүнүн күчү менен школдордун жайлары баардык, мына могу школдун баары сатылып бүттү. Бизде жок, жалга барабыз, кайра келебиз, көчөнү өзүбүз оңдойбуз, сууду өзүбүз чыгарабыз, светти өзүбүз кылабыз, канализацияны өзүбүз кылабыз. Мисалгачы, эми именно Арча Бешикте эмнеге жок? Жалга барсаң, бассейнде суу, балдар тренинг жасайт. Огордого барсаң, суу напорду атып атат. Эмнеге биздин экинчи этажга сиз азыр мындай кылайык да, сууду берсеңиздер, напор менен бериңиздер. Анан суу убакыты кечээ Ак үйдө сүйлөп атат, биз сууду бердик депчи. Ал сууга биз 1 литрге 15 миң турабыз, толбойт. Эми байке, ошол напорго Контроль кыласыз сиз. Эми айыл башчысы болгондон сизге суроо да, эл үчүн чуркаңыз, сиздин эмгегиңизди эл бааласын. Рахмат. Биздин мурунку. Шанс барда өзүң көрсөтүп ал. Канча убакытка чейин ошол? Биз сасып кеттик, сасып кеттик. Азыр мына экинчи этажга Биринчи этаж, биринчи этажга. Эми кантип эле ушунча кылып, 20-30 жылдан бери бир күн суу болбой, азыр бизде жүдөп кеттик, биттеп кеттик, э. Туура түшүндүңүзбү? Бул графикти, байке, азыр бул Абдрахманова көчөсүнөн Айылчиева көчөсүнө, Абдрахмановадан Айылчиева көчөсү менен могу Жайыл баатыр көчөсүнө чейин дагы 300дүк труба менен, могу үстүңкү жактан өткөн трубадан дополнительный жанагындай трубаны азыр водоканал салып атат. Ошол 100 водовоз болсо, менин оюмча, жетет. 100 водовоз кылса болот оңой. Мынау айыл өкмөттүн мынау эмеге кошчу. Бирөөңөр сүйлөсөңөр. График бар бизге, берсин бизге. Мына таптайыр эме тур группа. Ошол дагы бизге берчи информация жактан. Информация берсин. Тең бериш керек. Мына мен Ак Ордодо эжем турат, суу бар. Кара суу бар. Кара Жыгачта суу бар, Ынтымакта. Жалда суу бар. Ынтымак напор менен чыгып атат. Арча Бешиктин деминде суу бар биякта. Баардык жерде бар. Арча Бешиктин элинин талабы: элдин баарына суу адилеттүү бөлүнсүн. Бир эле Арча Бешиктин суусун өчүрүп койбостон, кыйнабай, а жалпы ошол 43% шаардын суусун берет экен ушул жерден, ошонун баардыгына бирдей өчсө, бирдей берилсин. Биринчи талап. Экинчи талап: бул маселени мамлекеттин жогорку жагынан тез арада чечип берүүсү. Себеп дегенде, биякта аким, айыл өкмөттөр чече албайт экен бул маселени. Бул маселени мамлекеттин жетекчилери чечиш керек. Үчүнчү маселе: ушул күнгө алып келген, суусуз элди калтыргандар баардыгы мамлекет тараптан жоопко тартылып, сотко тартылып, публично бул нерсе наказание алыш керек. Себеп дегенде, ушинтип эле элди кыйнап жүргөндөр болбойт. Бул нерсе башка райондорго дагы сабак болуш керек. Ушул үч негизги талап. Биз эл менен чогулуп, эми мындан кийин бүгүн эл менен жолуктук, эмкисинде эл менен чогуу жетекчилерге кирип, ушул суроолорду узатып, элге ачык айкын көрсөтүп беребиз. Рахмат.